Елдің қолында тұралы болса, басқасы болса, осы мынандай қасасын қалғанын үшін кетеді үш бала өлді. Чегара чырларынын учогуна айланган Тажикстандын Варух эксклавына жанаша турган Орозбай Исаковдун үйү 16 сентябрь күнү тажик аскерлери тарабынан өрттөлгөн. Каргашалуу окуяда көчөнүн Кыргызстан тарабындагы 9 үй күлгө айланып, айрым үй ээлеринде атып кетишкен. Өкмөт бул үйлөрдүн ордуна айылдын этегиндеги коопсуз жайга жаңы үйлөрдү куруп жатат. Айырда бир баламдын үйү колдогу жабыркаган жарым жартылай. Ошондо жашап атам. Эки балам менен жаш балам бар, бири 3-чү, бири 1-чи класста окуйт, алар да онлайн. Şol, üylerimizden hani bir yaktı, biz ballar buna koşunlar dağı, bunlar dağı balları yaşlar, şu soğuşta kaça verip, kaça verip. Anan hükümetke ne mekul oturup, hükümet sözümüzü kıp, şu toğuz yüzü ayakta çıkarıp verdi, kovupsuz verdi. Şol, o üyler dağı bütün yenilip kaldı, buyursa, ona pilotların bası otat, bir anayda bitip kalar. Чегер ачырларынан улам Аксай айылынын тургундары коопсуз жайларга убактылуу баш калкалоо үчүн чыгып кетишкен. Айылдагы мектеп, бала бакча, административдик имараттар да өрттөлүп жараксыз абалда. Айрым жашоочулар гана үйлөрүнө келбесе 70%дан ашыгы дагы деле ар кайсы жерде жашоо кечиришүүдө. 25-30% гана айылда. Анан 70% ачык эле айтканда 70% бул региондордо, Баткен шаарында убактылуу кабыл алуу коллежде жашайт, анан батирлерде жашайт, алды Бишкек, Ош, Чүй ошетерде жашап, бала чакасын окутуп дегендей күн кечирүүдө. Бирок мамлекет тарабынан, коомдук уюмдар тарабынан, кыргыз элибиздин атынан келген жардамдарды алып, бүгүнкү күндө жакшы эле жашоо болуп атат эми. Айыл өкмөт боюнча 184 үй жаңыдан курулуп жатса, анын 57-си Аксай айылынын өзүндө жайгашкан. Курулуш иштери өз ыргагында жүрүп жатканын айыл башчысы билдирди. Президент тарабынан жаңы үйлөрдү 2 айда бүткөрүү тапшырмасы берилген болчу. Аба ырайына байланыштуу курулуштун мөөнөтү узартылган. Аксай, Капчыгай, Бакай айылында курулуштар жакшы жүрүп атат. Азыр мындай кирпич дубалы да бардын дубалы көтөрүлүп бүттү да. Азыр чатырга өтүп атат. Азыр манасы эле көрүп турган мына жакынкы бир 10-15 үй бүткөнү калып атат азыр. Анан основной Капчыгай айылында көп үйлөр жабыркаган. Алардан бүттүгү кирпичтен чыгып, дубалы бүтүп, крышаларга өтүп атат азыр плиталарды коюп. Баткен районунда жалпысынан 315 үйдүн курулушу жүрүп жатат. Район акими айрым үйлөр бир айга жетпеген мөөнөттө толугу менен бүткөрүлөрүн убадалады. Курулуш ыргагы жана сапаты тиешелүү жактар тарабынан тыкыр көзөмөлдөнүп турат. Анын 100 жакыны азыр чатырлары жабылып, ичиндеги актоо, сырдоо, ичин даярдоо жумуштары жүрүп атат. Өткөндө аба ырайга байланыштуу, буга баардыгыбызга белгилүү, аба ырайга байланыштуу анча-мынча жумуштар токтоду. Баягы мындай жеткен өзүбүздүн тилде айтканда ылай жумуштар токтоду. Азыр мына күн жакшы болгондуктан азыр дагы кайра жумуш жанданып, иш өзүнүн ордунда жүрүп атат. Облус боюнча жалпы 423 үй жаңыдан курулат. Ар бир үйдүн курулушу 3,3 миллион сомго бааланып, өкмөт 1 миллиард сомун бөл берген. Үй жайынан ажыраган тургундарга убактылуу жашап туруу үчүн 200 000 сомдон акча берилген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.